Мына ошол биздин коомчулуктагы аялдарыбыздын, кыздарыбыздын жылаңач жүргөнү, башка кылганы биз эркектердин ошолорго бир туура тарбия бербегенибиз, үйрөтпөгөнүбүз, айтпаганыбыз, дебегенибиз. Чындыгында кыздар менен эч бир эркек акасы же атасы сырдашпайт. Биздин кыздарга апалар ортомчу, секретарша. Кызыңа айтып кой мындай кылсын, кызыңа айтып кой андай кылсын деп. Ал кызынан «Кызым, мен сени жакшы көрөм» деп колун өпкөндү, бир кучактап бооруна кысканды көргөн эмес ал атасынан, агасынан, бир тууганынан. Анан көчөдөгү бирөө «Ай, сен сулуу экенсиң, жакшы экенсиң» деп колунан кармап койсо, эркек кармаса башкача болот экен деп ээрип кетип, бузулуп кеткен ошонон. Ошол сен жылуу сөз, тарбия бербегендин айынан көчөдөн бир чоочун эки буттуу айбандардын колунда калып атат. Ата катары, ага катары кучактап, ошого бир «Карындашым, көйгөйүң болсо, башка болсо, бизге айт» деп. Жетинчи класс, сегизинчи класс кыздарыбыз этаждан, башкадан секирип атат. Ал жыргагандан секирген жок, атасына айтса сөгөт, апасына айтса каргайт, эжекене айтса мектептен чыгарат. Кимге таянат? Бир эжекеге, эжеке менен сырдаша албаса, ата менен сырдаша албаса, подружкасына айтайын десе, подружка өзүнөн батар шерик. Анан маселени барып бешинчи этаждан секирип чечип ататтар. Эмне үчүн? Ошол апага, атага бир сырын, секретин айта албагандан, ата, апа ошого бир өзүнүн ортодогу жана мээримин бере албаганын айынан.